Анан кийин болор болбос нерсе үчүн адам өзүнө Кудай Таалам берген ырахатты баш тартуу бул туура эмес. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Хуббиба илейя", мага 3 нерсе, силердин мин дүниякум, силердин дүниеңөрдө мага 3 нерсе кооз, сулуу, татынакай көрсөтүлдү дейт. Мага жагымдуу жыт, сону мага сүйкүмдүү көрсөтүлдү дейт. Аял затым мага сүйкүмдүү көрсөтүлдү дейт. Ас-сала куррату айни, намаз менин көзүмдүн кареги деп айтты. Демек булардын барды ошол жашоодо рахаттанып, жыргап, бактылуу болуп жашаш үчүн Кудай Таалам бизге ушундай чоң мүмкүнчүлүктөрдү берген. Кимдир бирөө ушул рахаттардан баш тарткысы бар. Кудай Таалам бизге жемиштердин түрүн жесин деп ысырап кылбагыла, жегиле деп айтты. Кулу вашрабу ва ла тусрифу. Жегиле, ичкиле, бирок эмне кылбагыла деди. Бирок ысырап кылбагыла деди.